Развитию регионов всегда будут уделять особое внимание. Это одно из приоритетных направлений государственной политики. 2018 год был объявлен указом президента Сооронбая Жээнбекова годом развития регионов. Был отмечен ряд проблем и поставлены соответствующие задачи. Конечно, невозможно за один год решить проблемы, особенно те, которые накапливались десятилетиями. Но, как отмечают эксперты, время показало, и невозможное возможно. Указав верное направление исполнительной и местной властям, определив четкую государственную политику, удалось изменить русло социально-экономической политики. Поэтому объявление 2019 года главой государства годом развития регионов и цифровизации страны – это логическое и последовательное продолжение политики развития страны через усиление регионов. В 2018 году, в год развития регионов, в каждой области, в каждом районном центре, в каждом айлык-мүтү, в каждом селе было заметное оживление. Где-то меньше, где-то больше – где-то за счет прямой поддержки государственной или местной власти, где-то за счет помощи предпринимателей, которые последовали призывам президента Жээнбекова поддержать развитие своих сел и малых городов. Облус аймагында калкты таза суу менен камсыздоо, ирригация системалары. В области ведутся работы по обеспечению населения питьевой водой. Строятся и ремонтируются ирригационные сети. Наши соотечественники вносят весомый вклад в улучшение инфраструктуры сел. Сделано много хороших дел, как ремонт и строительство школ, детских садов, мостов при поддержке предпринимателей. Бир топ жакшы иштер, көпүрөлөр, бала бакчалар, мектептер салып ремонттолду ушул биздин ишкерлердин колдоосунда. Аймактарды өнүктүрүү боюнча кабыл алынган концепцияда аймактарды өнүктүрүүдө таяныч точка. В концепции по развитию регионов были отобраны 20 городов как точки опоры. То, что туда был включен Каракуль, способствовало развитию нашего города. В 2018 году в Каракульском городском кенеше прошло 12 сессий и было принято 70 постановлений. Из них большинство направлено на развитие города и решение его проблем. Тем не менее, впереди много работ. Некоторые из них были озвучены в ходе конференции «Кыргызская республика. Национальный диалог по развитию регионов», который состоялся в Бишкеке 27-28 февраля. К примеру, слабый, не имеющий достаточно полномочий институт акимства. Сооронбай Шарипович, вы сами говорили на заседании рабочей группы в январе. До сих пор акимы за средствами бегут в Минфин, будь то стимулирующий грант или другое. Нужно дать акимам бюджет на уровне губернаторов, дать им возможность быть более самостоятельными. Если это воплотится в жизнь, думаю, развитие регионов ускорится. Глава государства Сооронбай Жээнбеков в курсе этих вопросов. В настоящее время рабочая группа ведет работу по рассмотрению полномочий местных властей. В то же время немало случаев, когда, имея достаточно полномочий, не решаются проблемы местного уровня. Көпчүлүк министрлер жер-жерде көйгөйлөр билбейт, элет менен байланыш начар. Алардын жергиликтүү эл менен жолугуп, элеттин көйгөйлөрүн талкуулаган практикасы жок. Жеринде чечүү маселелер борбордук бийликтин деңгээлине кээ бир учурда негизсиз мына көтөрүлүп жатат. Мен аймактарда эл менен жолукканда алар көтөргөн маселенин көпчүлүгү жергиликтүү бийлик чече турган көйгөйлөр. Эмнеге элибиз мына жергиликтүү деңгээлде чечилүүчү маселелерди борбордук бийликке барсак айтып атат, кат жазып атышат. Мына ушул жагдайды терең анализдөө керек. Мына кечээ каналда жолукканда, сузакта жолукканда көп маселе айтылды. Bir misal, o şeyde familiyasını жазып aldım, az tavsırma verdim. Buna 5 yıldan beri deydi. Buna jергиликтүү бийлик и укук коргоо органдарынын мамилеси. 5 yıldan beri deydi. Atam ököbüz deydi. Bizi үлүшүбүздү, жер үлүшүбүздү айыл өкмөт алып туруп чекке берилген үй салганга дейди. 5 yıldan beri прокурорго жазабыз дейди. Сотко кайрылабыз дейди. Акимге бүт барына кайрылабыз дейди. Жыйынтыгы жок дейди. Жыйынтыгы жок дейт 5 жылдан бери. Анан ошону көрүп туруп, ким ишенет мамлекеттик бийликке? Ким ишенет? Эч ким ишенбейт. Азыр ошол жерди берген дейт. Акимиятта чоң болуп иштеп атат дейт. Андатын айтып бердим, мен тапшырма бердим, иштеп атат азыр.
В развитии региона важна роль полномочных представителей правительства, акимов, глав айлык мөтү, депутатов местных кенешей. Они лучше знают ситуацию на местах, чем центральная власть. На ближайшее будущее поставлены амбициозные цели в развитии регионов. Одной из них – обеспечение населения питьевой водой. Еще в начале 2000-х годов был запущен проект АЗАСУ, но, к сожалению, своей цели он не достиг. Теперь стоит задача не повторять ранее допущенные ошибки в проекте, нацеленного на обеспечение сел питьевой водой. Бизге таза су программасы боюнча ишенип кеткен биздин донорлор, өнөктөштөрдүн. Ошону токтоткон. Мына 2 жылдан бери буну баштадык, каражаттар келип атат. Эми силердин милдетиңер, урматтуу жергиликтүү бийлик, премьер-министрдин ыргар-мукуттуу өкүлдөрү, акимдер, айыл өкмөттүн башчылары, айылдык кеңештин төрагалары отурасыңар. Ошол кыймылда турган. Буну абдан катуу көзөмөлгө алыш керек. Бул келген каражат, эл келген каражат, элдин каражаты. Ал каражат ошо куруп аткан кишиники эмес. Бул каражат мамлекет аркылуу Кыргызстандын элине, Кыргыз эне келген каражат. Ошону алардын оюна койбостон проектти жакшы жасатып, кийин иштеп кете тургандай кылып, ошо таза суу үзгүлсүз иштеп, өзүн актай турган кылып түзүш керек. Кроме этого, ожидаются большие изменения в направлении ремонта и строительства новых ирригационных систем. Соответствующей программой предусмотрено освоение 65 тысяч гектаров земли. Также создание 240 тысяч новых рабочих мест в сельской местности. Программа будет реализована в 3 этапа до 2026 года. Биринчи этап башталып атат, экинчи этабы 24 жылга чейин, үчүнчү этабы 26 жыл бүтөт. Азыр биринчи этапка билесиздер каражаттар мына келе баштады. Кийинки ишке ашыра турган объектилерге да каражаттар издей башташыбыз керек. Айыл чарба, тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлиги келген донорлор менен иштеп отурбастан сыртка чыгып, бул ирригация боюнча программаны ишке ашырганга аракеттерди жасаш керек. Сыртка чыгыш керек. Биз өнөктөштөр менен ишти башташ керек. Бизге каражат беребиз дегендер бар. Аз эмес, көп. Как отметил президент Джейнбеков, каждый год в районных центрах будут асфальтированы по 3 километра дорог. Здесь преимущество получают дотационные районы. Дополнительно на развитие регионов выделено из государственного бюджета 2 миллиарда сомов. Средства пойдут на поддержку предприятий переработки и экспортоориентированного производства. В целом, с прошлого года государственная бюджетная финансово-кредитная политика была направлена в регионы. К примеру, в прошлом году со стороны РСК банка, Айлбанка, Российско-Кыргызского фонда развития и при поддержке гарантийного фонда были предоставлены кредиты и гарантии на общую сумму более 25 миллиарда сомов. Биринчи бизнести негизсиз текшерүүлөрдү кыскартуу максатында мамлекеттик контролдоочу органдардын текшерүүлөрүнө 2 жылдык мораторий киргизилди. Жаңыдан түзүлгөн ишканалар текшерүүлөрдөн 3 жылдык мөөнөткө бошотулду. Экономиканын артыкчылыктуу секторлорунда дем берүү максатында салык мыйзамдарына бир катар өзгөрүүлөр киргизилди. Айыл чарба продукциясын кайра иштетүүчү жергиликтүү ишканалар үчүн кошумча нарк салыгын 80%га кыскартуу жеңилдиги берилди. В рамках года цифровизации страны платформу муниципального управления «Цифровой Аймак» следует объединить с межведомственной электронной системой «Түндүк» и ввести в эксплуатацию, отметил президент. Это ликвидирует человеческий фактор при оказании услуг и позволит устранить коррупционные элементы. Необходимо ввести широкомасштабную работу по разъяснению среди населения, особенно в сельской местности, преимущества использования новых технологий. Комплексное развитие регионов преследует цель поднятия экономики в целом страны и через создание новых рабочих мест сократится число мигрантов.